Кара Суу базарында мына ушул тарапта өтө сонун сатылуучу бир место чыкты. Ошол жөнүндө мен сиздерге маалымат бермекчимин. Бул Кара Суудагы Туратали базарынан кире бериши, бул жак болсо эң негизги чоң трасса. Сиздер местого барыш үчүн мына аркадан кирип, түп түз 150 метр жүрүп барсаңыздар, сатылуучу жанагы местобуз жайгашкан. Баасы дагы жакшы баага коюлуп атат, туугандар. Ооба, туугандар, бул жака сиздер мен жанагы көргөзгөн жол менен бир аз эле кирип келгениңиздерде, мына жерде дубленка, ушундай бир костюм шым саткан ряддар бар, билесиздер. Андан өтүп, мына бул үчүнчү рядка киресиздер. Бул мыломоющий ряд деп коет. Ушул рядка киргенде сол тарапта сатылуучу местобуз турат. Мыломоющий рядында мына ушул место сатка чыгып атат. Жанагы Туратали базарынын кире беришине 150 метр гана чыгат. Кийин келип карап, өзүңүздөр дагы байкап кетсеңиздер болот. Документтери баардыгы так. Караңыздар, алып арендага берип койсоңуздар болот же өзүңүздөр иштетсеңиздер болот, эки варианты бар. Аянты 6 квадрат метр чыгат. Мына адамдар тынбай эки жака өтүп турат, көрүп атасыздарбы? Сонун. Эми Кара Сууну билесиздер, өтө жакшы, номер один базарлардын бири. 6 квадрат метр. Мына светтери бар, освещение жакшы болгон. Так, лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Мына полкалары бар, туугандар, карап көрөсүздөр өзүңүздөр. Бир сыйра уборка, ремонтту кылып туруп, ишти кыла бересиздер. Так, баасы канча дей турган болсоңуздар, баасы болгону 400 000 сомго бааланды, анан кеми бар. Айткан баасын эч ким сатпайт. Ээсинин номерин айтайын, өзү менен сүйлөшүңүздөр: 0558 10 19 80, 0558 10 19 80. Адашпай, жакшылап жазып алыңыздар. Баарыңыздарга ийгилик.